Баарыбыз мектепти кызыл кап тичибиз керек. Жана керектүү хадисти айтканбыз 27-нчи хадисте үйлөм тармагында. 11 жыл мөөнөт оңой эмес. Азыркы дүйнөлүк стандарт 7 тил билиш керек. 7 тил окутуш керек балдарга. Эне тилин сайраш керек ал бала. Эне тилин сайраш керек. Биз четте жүрсөк да балдар кыргызча сүйлөйт. Чаңкап кеттим деп. Бүгүн балам келип тур, больницада жазсам. Нең ооруп атат атай деп. Анда врач укол саят турбайбы сага депчи. Жок, атене үйдө кыргызча. Эне? Ошого шарт түзбөрүз. Эне? Кийин бул YouTube-тан сабакты угат. Курсакта бала бүткөн кезинен баарлашып сүйлөшүш керек. Стамбулду Константинополду мусулманга караткан Мухаммад Фатихтин энеси боюна бүткөн алгач күндөн баштап баласы менен сүйлөшкөн. Балам деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтып, ошол аскер башчы ошол жердеги исламга карата турган. Эң мыкты аскер башчы болот дегенде курсагын кармап айткан ошол. Балам ошол сен болушуң керек деген. 23 жашында ошону багындырып атат. Падышачылыкка, падышалыкчылыктан жүз буруп барып туруп анан ошол нерсени кылып атат. Мен болушум керек деп. Эне баарлаш керек. Каяктан эне телефон, Instagram, Facebook менен алек болуп отурса, ушак менен алек болуп, күйөөсү шарт түзүп бербесе, үй таалим өтүлбөсө туган, кантип баатырлар чыгат бизден? Энени басмырлап атса, баатыр чыкпайт, анын баласынан ДЦП бала чыгып калып атат. Боюнда бар кезде аялын күтүш керек, кыялын көтөрүш керек, анткени ал өз каалоосу менен болбойт үйлөнө турган бойдоктором, кулагыңызга күмүш сырга. Ал жашоосунда денесинде бир бөлүк келип атат. Ал өзүн ээлеп чыга албайт ал аял байкуш. Көтөрүш керек. Төрөгөнчө экиге чыккканча тиштенип туруңуз. Экиге чыккканча эрдиңизди тиштенип туруңуз, андан кийин өзүнө келип калат кадимкидей. Бала эле тарбиялап коет энени. Көбөйүп кетет дебеңиз. Ошондой туган. Балабызды беш тил окуталы, эне тилин мыкты билсин. Тил керек бизге.